Bugünkü günde bizim mekteplerde 25 bolsa gerek, eğer ben yanılmazsam predmetler eskiç ele. Ал эми жогорку окуу жайларындагы абал андан 5 метр. Андан 5 метр. Биз кыскартышыбыз керек предметтерди, кереги жок предметтерди алып салышыбыз керек. Биз заманбап чакырыктарга ылайыктуу, заманбап талаптарга ылайыктуу тез арада оңдобосок эскиче кете бергенде болбойт. Анда биздики өнүкпөйт. Негизи эле мектепте 11 жыл тарых, математика, дене тарбия сабактарын окуп келип туруп, университетке келгенде дагы жок дегенде 1 же 2 жыл окуганга кандай карайсыз? Алып карасак, бул кайсы профессияны тандаганда да, мисалы үчүн мен өзүм профессияма математика же башка сабак туура келет деп айта албайм. Себеби бул математика тармагын тандаган адамдар үчүн өтө кеңири болушу мүмкүн. Бирок бизди алып карасак, тарыхты эми бизде көз экзамен деген бар го, ошого обязательный түрдө бул экинчи курстан баштап окуйбуз. Но математиканы жана башка сабактарды бул кайра-кайра эле бир сабакты окугандан көрө более уникальный, жакшыраак сабак кирсе, чтобы бизди биз билбеген, көрбөгөн сфера тармактар көп. Ошолор жөнүндө көбүрөөк сабак киргизип берсе кредит, ошол жакшыраак болот эле, чем нежели кайра-кайра бир мектепте программаны окуганга караганда. 4 жылдын 2 жылын биз мешфакты бир. О, бир тарыхчыны, бир географты, Манас таануу, кыргыз тил, орус тил, англис тил, математика, информатика, дене тарбиянын эле багы атабыз да мындай айткандачы. Ошол 10 чакты предметтин ордуна адистигине тиешелүү сабакты окусак болобу эле? Тереңдетип, макул, биз тилдерге макулбуз. Чет тилдерин наоборот көбүрөөк окучубуз керек. Биз азыр кыргыз тил менен Кыргызстандан сыртка чыга албайбыз. Орус тили менен постсоветтик мамлекеттерден сыртка чыга албайбыз. А англис тили бул дүйнөлүк тил. Кайсыл адистик болбосун, англис тилин окуш керек. Макул, компьютердик информатика деп атабаса да, компьютердик технология деген сабак болуш керек. Биз компьютерди жакшы өздөштүрүшүбүз керек. Азыр кайсыл кызматка барба, компьютер билесиңби дейт. Тил билесиңби дейт, жумуш берүүчү да. Биздин чыгыштанууну бүтсүн, тарыхты бүтсүн, международный отношенияны бүтсүн, медфакты бүтсүн, эконофакты бүтсүн, бирок жумуш берүүчүгө барганда ал резюмесин карайт дагы, канча тил билесиң? Компьютерде колдоно аласыңбы? Ошону сурайт. Сен Манасты таныйсыңбы? Кыргыздын тарыхын билесиңби? Кыргыз тилче сүйлөй аласыңбы? Деп сурабайт азыр. Заман өнүгүп атат. А биз патриотизмди, мекенчилдикти, азыр биз жылаңач мекенчил болуп атабыз да. Ой, Кыргызстанда туруп Кыргызстан тарыхын окубайт деген бул трагедия. Окуш керек дейт. А Кыргызстан тарыхын, дүйнөнүн тарыхын мектепте 5-нчи класстан баштап окуга. Мейли, тарыхты окуталык. Азыр жогорку окуу жайда окутуп аткан тарыхты, мектепте окутуп аткан тарыхты, коллежде окутуп аткан тарыхты, магистратурада окутуп аткан тарыхты карагылачы. Темалар. Ошол эле Кокон хандыгы, ошол эле Барысбек, ошол эле Алымбек тарткы. Бир нерсе өзгөрдү. Тарых бул математика эмес. Муну китептен орусча, кыргызча үйүңдө жатып алып окусаң да болот. Эгер мекенчил болгуң келсе, үйүңдө жатып алып эле Кыргызстан тарыхын алып алып окуп кой. Манасты билгиң келип атабы? Үйүңдө жатып алып эле мугалими жок эле. Манас Саякбай, Сагынбайларды окуп кой. Билсе болот. Манасты бул Манас тарых мисалы турабы? Ал эми кыргыз тилин кайра окутат, кыргыз тилин билбей атат деген бул орусча айтканда позор нерсе. Саламатсыздарбы студент достор, жалпы окутуучулар жамааты. Жалпы билим берүү менен кесиптик билим берүүнүн айырмачылыгы кандай? Келгиле, баарыбыз биргеликте бул суроолорго чогуу жооп издейли. Биздин педагогикалык билимибиздин жоктугунун айынан кесиптик билим берүүдө дагы жалпы билимди, тактап айтканда 11 жыл окуп келген предметтерибизди дагы болсо кайталап, кесиптик билим берүүдө дагы окуп жатабыз. Бул биздин акчабызды, убактыбызды алып жаткандыгы айдан ачык. Эстония менен Японияда бир балага 600 саат туура келет экен. Бизде 1200. Эки эсеге окутабыз. Сапатыбыз 4 эсе төмөн. Эсептегенди билбейт, окуганды билбейт, окуганын түшүнбөйт. Алар 2 эсе аз окуйт бизге караганда. Азайтыштын жолун таппай атса, өзүнчө бир пайгамбарлар аны окутуш керек, муну окутуш керек дейт. Сен билбейсиң. Билбеген ишиң аралашпа.
Мен ойлойм, мектептеги биздин сабатыбыз жетиштүү деп, жана ошондой эле 1-2 курста биз кыргыз тилин жана ошондой эле башка ошолшогон сабактарды алып, өзүбүздүн профессиябызга керектүү программаларды коюп берсе жакшы болот эле.